Бүгүнкү программабызда Кёкушинкай карате боюнча дүйнө чемпионатына барабыз. Планетанын эң мыкты брейк-бийчиси Кила Коля менен сүйлөшөбүз. Анан дагы Паралимпиада суда сүзүүчүлөрүнүн ачык машыгуусуна катышабыз. Друзья, мы находимся в столичном дворце единоборств. Достор, биз Борбор калаанын жекеме-жеке спорт ордосунда турабыз. Бүгүн бул жерде Кёкушинкай карате боюнча дүйнө чемпионат өтүп жатат. Дүйнөнүн 54 мамлекетинин атынан келишкен 300 спортчу күчтүү деген нам үчүн күрөшүп жатат. Анан дагы ал спорттун эң көрүнүктүү түрлөрүнүн бири болуп саналат. Эмесе баштадык. Төртүнчү рет өтүп жаткан дүйнө чемпионаты Казакстан Борбор калаасында мыкты спортчуларды гана эмес, карате боюнча дүйнөлүк федерациянын жетекчилигин дагы чогулта алган. Старт алганга чейинки бир күн мурда алар божомолдорун айтып беришкен. Менин пикиримде деңгээл баштагыдан дагы жогору болот. Ошондой эле менин оюмча Казакстан спортчуларынын аткарууларын көрүү абдан кызыктуу. Анткени аларда кынтыксыз команда жана курамы дагы күчтүү. Бүгүн мен Казакстан спортчулары жана алардын машыктыруучусу менен жолугуштум. Алар мага эгерде балдарыбыз жеңип чыкса, анда биз өзүбүзгө харакири жасоого туура келет деп айтышты. Казакстан курама командасы чемпионаттагы эң көп сандуу команда болду. Анда эркектерден 9 салмак даражасы жана аялдар арасында 6 салмак даражасы боюнча 30 спортчусу бар. Кёкушинкай World Union уюмунун эрежелери ошондой. Биз Казакстан каратистери чет өлкөлөрдө ийгиликтүү болуп кайтышты деген жаңылыктарды көп угабыз. Азыр болсо аларды көрүү мүмкүнчүлүгү бар. Биздин күтүүлөрүбүз толугу менен акталды. Мелдештин биринчи күнүнүн жыйынтыгы боюнча 5 казакстандык спортчу финалга жолдом алды. Карате Кёкушинкай Жапонияда жаралган. Бирок азыркы күнү мурдагы совет өлкөлөрүндө абдан белгилүү. Ал олимпиадалык түр болбогонуна карабастан, биздин өлкөдө аны менен 8000ден ашык адам машыгып келет. Айтыңызчы, сиз үчүн карате Кёкушинкай эмнеси менен кызыктуу? Анда орун алган адилеттүүлүк, бул спорттун татыктуу түрү. Бул жакта жыгылып калганды урубайт, кол менен бетке урубайт. Ал өзүнүн философиясы. Бул жерде ар бир спортчу атаандашына карата сый урмат менен мамиле кылат. Ошондуктан мен каратенин күйөрманымын. Достор, Нур-Султандагы дүйнө чемпионатынын байгелүү орун ээлери мына-мындай болгон сыйлыктарды алышат. Бул экинчи жана үчүнчү орун. Биз менен Ирандан келген меймандар. Анын көрүнүшү барандуу жана оор сыяктуу. Үчүнчү орун үчүн сыйлык. Менин оюмча спортчулардын үйүндө көрүнүктүү орунда турат болуш керек. Казакстандын 10 спортчусу финалга бир кадам жетпей токтоп калышты жана автоматтык түрдө коло медалдын ээлери боло алышты. Орусиядан келген спортчулар чечүүчү беттеште башкы атаандаштардан болду. Алар спортчуларын жоготуп койбостон финалга ишенимдүү кадам таштады. Биринчи беттеште Эркебулан Бейсенбаев Артур Крымовго калдырып койду. Финалга аялдар арасындагы эң жеңил салмакта казакстандык Людмила Устюгова катышты. Ал Британиядан келген Бет Роландс Хейлине ишенимдүү жеңип чыкты. Дүйнө чемпиону Людмила Устюгова Алматыдан келген. Люда, биз сизге ишенгенбиз. Эмоцияларыңыз кандай? Эң мыкты. Азырынча акылга сыя элек, бирок биз ага даярданганбыз. Ага кадам таштаганбыз. Фавориттерди да билгенбиз. Биз аны жасай алдык. Финалга кандай ыкташып даярдандыңыз? Кадимкидей эле, эң башкысы ишенимдүүлүк. Өзүм үчүн, үй бүлөм үчүн, машыктыруучум жана Казакстан үчүн жеңип чыктым. Бул назик кыз дүйнө чемпионатынын эң мыкты спортчусу катары дагы таанылган. Эмнеси болсо дагы бүгүн анын күнү болду. Алимгүл Сабырхан, казакстандык дагы бир дүйнө чемпионунун ысымы. Финалда анын атаандашы болуп Польшадан келген Агата Виниарска чыккан. Ага Алимгүл бир дагы мүмкүнчүлүк берген эмес. Бул чемпионат биздин мекенибизде өтүп жаткандыктан жоопкерчилик 10000 эсеге көп болду. Атаандаштарыбыз татыктуу болду. Алар мурда дүйнө чемпиону болушкан. Бирок бул ирет ийгилик мен тарапка ооду. Мен өзүмдүн ата-энеме, өнөктөштөрүм менен машыктыруучума абдан ыраазымын.
Сөз менен жеткер албайсың, бардығы ичимде. Үніңіз өчіп қалыптыр, қиқырдыңыз біле. Үнімге чейлі өчіп қалған, бүгін тақыр елі жоқ. Қолдығыныңар үчін барыңарға рахмат, барыңарға. Бұл күндағы бір қазақстандық Владимир Артюшинтен есінде дағы көпкі сақталады. Спортшы болгариялы Кристиан Дойчевтен күшті ол шықты, жена Қазақстандың топ-томына 3-ші алтынды алып келді. Дағы бір спортшыз Екатерина Гуроваға біраз жетпей қалды. Бірок кейінчерек аға жеңішке болған ұмтылу деген сыйлықты тапшырышты. Жиынтығында қазақстандар 3 алтын, 2 күміш және 10 қола медаль топтошкон. Анандағы игілікті өткөрілген дүйнө чемпионаты болды. Программабыздын уландысында дүйнөнүн эң белгилүү брейк бийчилеринин бири Николай Черников менен атактуулук бий мектеби жана олимпиадалык дымактар тууралуу маек күтүп турат. Көп убакыт аралыгындагы учурлар, мелдештер жана күн сайын машыгуулар. Казакстандык Николай Черниковтун жашоосу олимпиада спортчуларынын жашоосунан анча деле айырмаланбайт. Бирок бир маанилүү өзгөчөлүк бар. Николай кесипкөй брейк дансер. Дүйнөгө Кила Колья деген ат менен кеңири таанымал. Расмий түрдө ал дүйнөнүн эң мыкты бийчилеринин топ-16 кирет. Николай, саламатсызбы? Калууңузга келүү кандай өтүп жатат? Жана мындай мелдештерден кийин өргүү алуу керекпи? Конечно же, все замечательно проходит. Я очень доволен собой и. Бардыгы жакшы өтүп жатат. Мен барып аткарганыма ыраазы болуп кайттым. Эс алуу мындай мелдештерден кийин керектүү нерсе. Мен Гоада жакшы салдым. Күнгө актанып, сууга түшүп. Я очень замечательно провел. На Гоа съездил, отдохнул, погрелся, покупался. Сизди улуттук баатырларда эле тосуп алышты. Ооба, мен андай тосуп алууга таң калдым. Мени достор, окуучуларым жана алардын ата-энелери тосуп алышты. Жада калса мен күтпөгөн адамдар дагы. Ал абдан жагымдуу болду. Это было очень приятно. Расскажите о сути соревнований. Какой вообще формат? Мелдеш өңүтү тууралуу айтып бериңизчи. Менин түшүнүгүм боюнча бир бийчи экинчисине каршы чыгат окшойт. Турнир дегенкиси кандай уюштурулуптур? Ну, это классическая форма соревнований один на один. Ал бирге бир деген мелдештин классикалык формасы. Көптөгөн чемпионаттар ошондой өтөт. Ал эң беделдүү болуп саналат. Изначально проходит отбор по странам. Я проходил отбор в Казахстане у нас, затем я проходил отбор там. Алгач тандоо өлкөлөр арасында өтөт. Мен тандоодон Казахстанда өткөм. Андан кийин тандоону тыйыл жакта өтүп кирип калдым. Уайт карт алышкан бир катар катышуучулар бар. Аларга 14 адам кирген. Мен болсо 16-чы болуп калдым. Башкача айтканда, экөө акыркы тандоодон келишкен. Который проводился за 2 дня до этого чемпионата. Получается, у вас опыт уже есть довольно-таки. Сиздин чоң тажрыйбаңыз бар да. 3 рет катыштыңыз, 2 рет топ-16 кирдиңиз. Ооба, бул рет финалга өтүү канчалык татаал болду? Ну, скажу так, что было совсем несложно. Татаал деле болгон жок. Мен бардык оюмду кое бердим. Жеңишке болгон байланууумду кое берип салдым. Бир гана нерсеси, биринчи батыл алдында толкундоо болду. Анткени мени дароо эле өткөн жылдын чемпиону Бибо Лилзу менен коюп салышкан. Мен ошондо эгерде андан өтүп кетсем, андан ары баары жеңил кетет деп ойлонуп койгом. Жыйынтыгы жакшы болду. Ал мага финалга кирүүчү эшик болуп берди. Открытая дверь в финал сразу. Финалда биз бир нече ирет көрдүк. Андайды көргүн эле келет экен. Пикир билдиргендердин көбү калыстардын чечимине макул эместигин айтышкан. Сиздин оюңузча жеңиш сиздики беле? Мен жеңилген жокмун. Болгону бул чемпионатта жеңишке жетпедим. Эгерде башка калыстар болгондо, балким жеңиш меники болмоктур. Бул жерде дагы мындай саясат бар. Ири чемпионаттарда аты чыккан бийчини жеңип чыгуу жеңил эмес деген. Анда Канцедагы дүйнө чемпиону деген эки титулу бар жана ал уюштуруучу команданын атлети болуп саналат. Также он является атлетом самой команды. Бий менен алектенип жатканыңызга канча жыл болду? Уже 17 лет. Ну, начинал я в своем родном городе Караганде. 17 жыл болуп калды. Мен өзүмдүн кичимекеним Караганды шаарында баштагам. Башында мага иним эргүү берген.
Машығудан кейін келіп, оын алақтап, арғыл ғимылдарды жасағанға арекет қылып жатып. Мен аны қарап тұрып қызығып кеттім, алмаға көрсету аштады. Андан кейін аны ертіп машығуға бардым. Андан ары мені брейк-данс, бұл еркін шығармашылық деген тартып кетті. Азыр болса аны спорт деп танышты, бірақ ал бірінші кезекте шығармашылық. Сен қалағаныңды жасап жараталасың. Искусство, шығармашылық жана спорт. Спорт, но в первую очередь тем, чем он больше привлекает, это творчество. То, что ты можешь создавать и делать все, что ты хочешь. Білім алу бойынша гүй-гүй жаралған емес пеле, анткен ал кезде интернет, гаджет дегендер жоқ еле да. Ну, тогда, да, информации не было, и трудно было ее достать вообще. Ал кезде дейірлік маалымат деген жоқ болчу, видеокассеталар бар еле. Аларды көріп, алар менен машықчуыз, слоу-моушындарды күйгізчуыз, түрмегі абдан еле ескіріп кетчу, жай қимылға қойу алып, ар бір элементін қарап чықчуыз. Анткені түшіндіріп ере тұрған адамдар жоқ болчу. Тақыр башқа мезгіл болчу, жана қызықтуы дағы еле. Сен тауыш керсің, сен тауыға қызығасың. Андан кейін чын діліңен қуанасың. Бір нәрсені тап, ашып алған мезгілді. Азыр болса бардығы жеткіліктуу, бары бар. Қандай болыш керек дегендей. Искренне радовался, когда что-то находил или открывал там, ну, нежели как сейчас. Сізді керуеттен тұрғызып, биге сала тұрған үш тректі атап беріңізші. Ну, наверное, даже не только три трека. Просто... Майкл Джексондың қайсы болбосын ұры? Мен аның ең чоң күйірманымын, жана мені биге тартқан ошол деп айталам. Дал ошоның артынан бейліп қалған. Благодаря ему я танцую. Дағы музыка менен биден тышқары сізді емне қызықтырат? Есть различные увлечения, касаемые там где-то вот я увлекался. Арғандай қызығуларым бар. Айрым жерде мен илимге қызығам. Бұл мисалы өзін өзі өліктіру, өзін тану деген. Айрым жерінде психологияны чуғылайм. Где-то психологии копаешься. Когда ты занимаешься вот таким родом занятий, где ты чувствуешь... Сен андай илимді алып жатқанда, өз денеңді жақшы сезіп жатқанда, сені менен болып жатқан айрым учурларды, бір нәрсені аңдоғы, ошол байланыштығына қармоғы жақындайсың. Өзің арқалу аңдап, аға қошымча қатары адайяттарды дағы қошосың. Добавляешь какие-то знания, то есть ищешь какую-то литературу, допустим. Ақырқы мезгілде қайсы кітеп тасыр қалдырды? Это Рами Блект, вот название книги. Аға Рами Блект кіреді, кітептен аталшы есімде жоқ. Ошон оқып жатам, дене жана жан ортосындағы байланышты тауға жардан берген мұғалімдер. Какую-то связь найти между... духом и телом. Бүгінгі күні бор-бор қалада қанша бала машығат? Если взять нашу студию. Егерде біздің ғана студияны ала тұрған болсақ, абдан көп бала. Менде бірнеше тайпам бар. Башқа машықтырушыларда дағы бірнеше тайпа. Башқа студияларда дағы машықтырушылар оқытышат. Ну, достаточно, нормально. Башқача айтқанда, бей менен жақшы ақша тапса болады екен да. Албетте, бірақ ал оқыту ғана емес. Чемпионаттарды ұйыстырса болот, батылдарға қалысты қыласың, аларға қатышып жеңіп шығасың, байге фондтор бар. Также участвовать и выигрывать за это тоже призовые фонды какие-то. Люк Бессондың Ямаксе тасмасы паркурдың өнігісі үшін өзек бол алды. Анын ішінде Қазақстанда дағы. Брейк үшін немесе өзек болды? Таких фильмов достаточно, которые... Андай тасмалар, бейшіге тасир бергендер көбіле. Андай тасмалардың ішінен маға супер диджей деген тасир береген. Ал кезде мен билеп жүргім, бірақ ал мен үшін ергу сияқтуу болгон. На тот момент я уже танцевал, но он как бы являлся для меня таким самым... Анткени ал жақта мен өз стилімді түзіп чығуға түрткі берген бийчи билеген. Танцор, который меня вдохновил именно на создание моего стиля. Мектепте билеуші өлеңіз? Ова, албетте билечимін. Қыздар көп жауышқан болса керек. Болғаны менің мектебімде брейк-данс билегендер. Алар ардай матақты болчу. Ну да, да, пользовался популярностью у девчат, но как бы в первую очередь вдохновлял. Ова, қыздар арасында игілігім бар еле. Бірақ ал құрақта сен өнігуге мақсат қойғансың. Нацелен на то, чтобы развиваться. Бардығын үйренгін келчу. Бей менен орғаным, өнігуім да болғын. Было такое развитие, что вот прям был... Просто болел танцами, можно сказать.
Бир нече ирет сез брейкингте вайттыңыз. Мен болсо брейк данс деп жатам. Кайсынысы туура? Биздин катарда ал брейкинг, эл арасында болсо брейк данс. Элдерге ал көнүмүш жана түшүнүктүүрөөк. Бирок дегенкисе брейкинг. Эгерде бизде бардыгы брейкчилер дешсе, биз өзүбүздү би-бойлор деп атайбыз. Желающих заниматься брейкингом. Бүгүнкү күнү брейкинг менен машыгууну каалагандар көппү? Да, на данный момент брейкинг Брейкинг аны спорт катарына кошкондон тартып күч алып келе жатат. Ага чейин деле өнүгүп келген. Азыр болсо андан да көп болууда. Брейкинг Парижде 2024 жылы болот. Бул расмий түрдө. Аны спорт деп таанышты. Болгону азыр текшерүү мелдештери өтүп жатат. Жакында эле өспүрүмдөр арасында өттү. Аны менен Эриш Аркак бүт дүйнө боюнча мелдештер жүрүп жатат. Параллельно проводятся пробные в разных странах. Ал жака кирип калуу мүмкүнчүлүгү барбы? Ну, конечно, есть шанс. Да нужно просто держать. Албетте бар. Болгону ыргакты кармаш керек. Учурга даяр туруш керек. Сиз ага даярсызбы? Ооба, албетте. Менин оюмча сиздин жашоодо тоскоолдуктар көп болсо керек. Бир кездерде болду жумуштап дегендер болгондур. Ооба, андай дагы болгон. Сырттан карап тургандар келип, эмне дагы эле бийлеп жүрөсүңбү? Маанилүү нерселер менен качан алектенесиң дешкен. Мен ага көңүл бурч эмесмин. Мен кандай максаттарым бар экенин билчүмүн жана ага акырындык менен келе жаткам. Мени ар дайым апам бардык жагынан колдоп турчу. Ар дайым алдыга жыл деп турчу. Менин жеңиштериме ар дайым кубанчу. Ал эми атам ага кандайдыр бир ишенбестик менен мамиле кылчу. Ал эки колдоп колдогон эмес, бирок каршыдагы болгон эмес. Ал окуп, университетте аяктап туруп иштегени барасың деп айтчу. Кандай болбосун. Мен университетти аяктаганда Астанага келдим. Кыйла жандуу өнүгө баштадым. Чет өлкөгө кыдыруулар пайда болду. Ошондо гана атам акырына чейин барарымды көрдү. Тут уже и папа увидел, что, как говорится, я буду этим уже заниматься до конца. Николай Черниковты Килоколиядан эмнеси айырмалап турат? Ну, Николай Черников. Николай Черников жумшак, тартынчак, тынч жигит. Килоколя – это вот, наверное, кило, когда на сцене, да. А Килоколия бул сахнага чыкканда киллер болуп калат. Мен ал жакта эч кимди аябайм. Мен урушка жулунуп турам. Менин ичимде кандайдыр бир жаныбар жашагандай. Внутри меня живет, наверное, какой-то зверь. Сиз бий менен өзүңүздүн ишкилигиңизди билдиресиз да. Это супер, потому что танцы как раз таки тот род занятий. Ооба, албетте. Бий бул сенин жан дүйнөңдү көрсөткөн нерсе. Ал аркылуу сен бошонуп чыгасың. Кайсы болбосун эмоцияны сен бий аркылуу өткөрө аласың. Аны менен олуттуу эргүү да аласың. Выразить, пропустить и тем самым получить огромнейшее удовольствие потанцевав. Сиз Украинадагы телевизиондук бий долбооруна катыштыңыз. Андай тажрыйбадан эргүү ала алдыңызбы? Ну, да, это был опыт, но мне не особо понравилось. Ооба, ал тажрыйба болду. Бирок катышуунун андай форматы мага анча деле жаккан жок. Бир аз фейк шоу болду. Анткени сага мындай деп айт, мындай кыймылда деп турушат. Башкача айтканда сен кадимкидей боло албайсың. Анын бардыгы атай жасалат. Сенде күйөрмандар пайда болуусу, берүүнү көптөрү көрүүсү үчүн. Мага андай иш-чаралар анча жагы бербейт. Мен өзүмдү көргөзө алууга көп ыкташам. Батылдар ал жак мен көрсөтө алчу тарап болот. Самовыражаться и батлы это как раз таки то самое, где я могу это делать. Сиздин пикириңиз боюнча бүгүнкү күнү дүйнөдөгү мыкты брейк бийчиси ким? На планете, но одного не выделишь. Бирөөнү бөлүп чыга албайсың. Алар көп, чемпионаттар өткөрүлөт. Ар дайым кимдир бирөө жеңип чыгат. Всегда разные. У меня есть ряд танцоров, которые меня вдохновляют. Ар дайым ар башкасы. Мага эргүү берген бир катар бийчилер бар. Аларга бибой Крамс, бибой Бенджи кирет. Азыр топто тургандар. Алар көп, бөлүп чыга албайсың. Их много. Конкретно даже не выделишь. Биз сизге көңүл борборунда болуп, ар дайым жеңиште жүрүүнү каалайбыз. Силерге ыраазычылык, рахмат. Андан ары программабызда паралимпиада сууда сүзүүчүлөр өлкөнүн жана Азиянын чемпиону Эльмира Айгалиеванын жетекчилиги алдында ачык машыгууну өткөрүшөт.
Футболчулар менен хоккейчилердин ачык машыгуулары көнүмүш көрүнүш эмес пе? Ал эми Казакстан паралимпиадасында сүзүүчүлөр үчүн ал жаңылык. Көрүүчүлөр Сиязбек Далиев, Айдана Айдарова жана Али Турганбеков машыгып, денесин жумшартып жана сууда 100 метрге сүзүп жатканын көрүү үчүн келишкен. Чындыгында биз бардыгын айлампа аркылуу кылабыз. Бизде белгилүү мезгилдер аралык белгилүү бир учурларыбыз бар. Биз мелдешке даярданып жаткандагы. Ошондуктан биздин машыгуулар алдын ала жазылат. Касается их уровня, ребята действительно за... Алардын деңгээлине келсек, балдар чында эле кыска мөөнөт ичинде кошушкан. Буга чейин аларга көңүл бурушкан эмес. Алар менен толук иш алып барышпай. Ошондуктан бизде күн сайын жекече машыгууларыбыз болуп жаткандыгын эске алганда, кээде күнүнө 2 ирет болушу да мүмкүн. Балдар кыйла күчтүү болуп калышты. Ребята стали намного сильнее. Далиев балдар арасындагы эң тажрыйбалуусу жана Токиодо болуучу паралимпиада оюндарында үмүт берип тургандардын бири. Дегенкиси спортчу өзүн жылдыз катары көрсөтпөйт. Финалга өтүү тууралуу мерчемдери боюнча кыйла тартынчаактык менен баяндайт. Бала кезинде ал кырсыктын кесепетинен эки колунан айрылып калган, бирок башын жерге салбастан өзүн спорттон тапкан. Очень хорошая мотивация, и государство начало больше уделять. Абдан жакшы умтулуу, анткени мамлекет спорттун паралимпиада түрүнө көбүрөөк көңүл бура баштаган. Машыгуу борборлору, спорттук даярдыктан өтүү борборлору ачылып келет. Менин оюмча, ал азыр жаңы баскычка чыга баштаган. Он сейчас обретает более повыше уровень, чем был ранее. Новичков очень много, постоянно приходят люди, всем интересно заниматься плаванием, потому что... Жаңы келгендер абдан көп, элдер келип жатышат, аларга сууда сөзүү кызык болууда. Анткени майыптарга, таяныч басууга зыян келген адамдарга сууда сөзүү пайдалуу. Ал булчуңду өнүктүрүп, уйкуну нуктап, табитти да качат. Вообще и улучшает метаболизм, сон, аппетит. Бул командага жаш чемпион Айдана Айдарова дагы кирет. Ага сууда сүзүү жылдызы дегенди таңуулашууда жана Али Турганбеков. Аны көптөрү футболдун олуттуу күйүрманы катары таанышат. Ал Лео Месси, Неймар, Килиан Мбаппе жана Мохаммед Салах менен достук мамиледе. Азыр болсо Али бардык күчүн сууда сүзүү тармагына сарптап жатат. Анын чыдамдуулугу жана көздөгөнүн бербегенин сөз менен жеткире албайсың. Дүйнөнүн мыкты сууда сүзүүчүсү болгум келет. Аны сен өзүң каалагандык милдеттүү жагы болуп саналат. Эгерде сен кандайдыр бир ишти жасасаң, анда сен аракет кылып жана спорттун ошол түрүн жактырышың керек. Когда он сюда пришел первый раз, мы сразу его предупредили, что... Ал бизге биринчи ирет келгенде биз ага дароо эле эскерткенбиз. Бул жерде бизде иш менен гана машыгуу деп. Сен кыйналасың, сага оор болот. Анан сен ага барууга даяр болсоң, анда кошул деп айтканбыз. Бала бизге ачылып берди. Катышка барып, абдан аракет кылып келет. Ал чындап эле мыкты иштеп жатат. Карагандыда мелдеш болду. Мен 32 катышуучунун ичинен 5-нчи орунду алдым. Сен өзүң менен сыймыктандың беле? Ооба, биринчи чыгып жатканым үчүн жаман эмес деп ойлойм. Ачык машыгуу, бул шоусу ашык болуп турган иш-чара болуп саналат. Бирок паралимпиадалыктар чындыгында эле катышышат. Балдарды колдоого алам деп Зульфия Габидуллина да келген. Ал эми көрүүчүлөр болсо спортчуларга өз ишине болгон сүйүүсү жана шыктуулугу үчүн улам кол чаап жатышты. Паралимпиада оюндарында медаль алууну, Казакстандын туусун көтөрүүнү каалайбыз. Биринчиден ал акталган эмгек болмок. Экинчиден балдар үчүн жогорку жеңиш болуп саналмакчы. Наверное, самая такая высокая победа. Чыгарылышыбызды аптанын видеосу рубрикабыз аяктайт. Борбор Кала Барыс командасына 20 жыл толду. Өзүнүн маракесине клуб легендарлуу оюнчуларынын джерсисин көтөрүү салтанатын аткарышты. Алдагы сезондун эң жагымдуу видеосу болгондой.